Ассалам алейкум, жаамат! Дербенч Кейзи каналынын катталуучулары, бүгүн сатууга ушу көкчө чыкты, кулун, быйылкы кулун. Азыр ушул боюнча маалымат беребиз. Жаныбарды карагыла, жекжегит. Бишкектен келген түйө. Алдыңкы эки бутак, анан узун кашказы бар. Кулунду бир айланып көрсөтүп чыгайын. Алды артын. Өк! Жаныбар мына. Сору жактарын көргүлө. Чу. Чу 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 чу. Так. Чу чу. Жанар ага. Чу чу. Так. Так. Омуроо жактарын көрсөтөйүнчү. Чу. Так. Алды жактары, омуроосу. Буту колдун узундугун карагыла. Өзүңүздөр баа бериңиздер, туугандар. Кыргыз жылкы породасы. Мынакей жаныбар. Чу чу. Азыр метр салып көрсөтүп коелу боюнда бийигин. Апке, метриңи. Мынакей. Метр салып атабыз, туугандар. Түйүнө койчу. Так. Кармачы. Теленди. Үстүн көрсөт аятагын. Мынакей. Алдына койдук. Жаныбар кыймылдап кетип атат. Мынакей, астын койдук жерге. Мына үстү. 1.40тын тегереги, туугандар. Мына бияк жагынан дагы. Качты. Тишин ачып койбойсуңбу? Тишин дагы сразу көрсөтүп коелу. Мынакей. Тишин көргүлө. Мына ушундай, туугандар, жашы тишинен көрүп билесиңер, азыр. Чу чу. Жанар ага. Чу. Чу чу. Чу чу. Чу. Карап сүрүп коеюн. Баасын сурадык. Көкчөнүн баасы 88 миң экен, туугандар, кулун. Мынакей, көрдүңөр, э? Чоңдуктарын, буту колдорунун узундуктары. Границадан өткөрүп берүү жолдору бар. Чу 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 чу. Чу. Казакстан, Өзбекстан өткөрөбүз, туугандар. Мынакей, тай ушул болду. Баасы айтылды. Мүчө башын көрсөттүк, тишин көрсөттүк, боюн көрсөттүк, туугандар. Буттарын көрсөтүп коелу, тазалыгын. Мына шишиктери жок экенин көргүлө. Арка буттары жагынан көрсөтөйүн, арка жагынан дагы. Буттары таза, туугандар, шишиктери жок.